Ассалам алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары жана көрөрмандары, сапаттуу кой өндүрүүчүлөр! Мына ушул афган койлор сатууга чыгып атат. Бул койлордун жаштары видеодо көрсөтүлдү, туугандар. Бойлору 85-90 ортосундагы койлор, бооз, кысыры белгисиз, күмөндүү койлор, туугандар. Андыктан ошол параметрлерге жараша койлордун баасы арзан коюлду, 43 000 сомдон кеми бар. Албетте, кимгедир ушундай, именно ушундай койлор керек деп аткандар дагы бар, анткени өздөрүндө күчтүү кочкорлор бар, чоң чоң жакшы койлордон болсо кочкорумду коюп алат элем деген туугандар, мына ушул койлорду көрүңүздөр. 43 000 сомдон кеми бар дедик. Өзгөн районунда, Ош — Өзгөн жолунда, трассада, Куршапта деген айылда турат. Ары бери өтүп көрсөңүздөр да болот. Бул койлордон башка дагы козулуу койлор дагы бар өзүнчө баада. Андан башка дагы эки жакшы, чоң чоң жакшы кочкорлор дагы бар сатыкта. Андыктан жолдон өткөндө кайрылып көрсөңүздөр болот. Ал эми алыстагылар болсо, мына ушул видеодон жакшылап көрүп, байкап, жаккан болсо айтсаңыздар, баасын келишип, сиздерди көздөп кеткен машиналерден салып жиберебиз. Койлор жакшы, орто жашта, дагы төл бере турган учурда. Андыктан чалыңыздар, туугандар, сиздердин коңгурооңуздарды күтөбүз.